Салам, мени тааныдыңбы? Бул мен, сенин жаш чагың. Ошол кезде мен көп кыялданчумун, кээде тынчсызданчумун да, кандай адам болом деп. Бүгүн сени карап туруп, жүрөгүм тынчып калды. Сен баарын сүйүү менен жасапсың, ар бир адамга жылуулук берүүгө аракет кылыпсың. 30 жыл бою сен жөн гана иштеген жоксуң, сен адамдардын жүрөгүнө жашап келдиң. Бүгүн сен мээримдүү эне, сүйүктүү чоң эне. Рахмат сага, сен мен кыялданган адам болуп чоңойдуң. Салам, мени тааныдың э? Бул мен, сенин жаш кезиң. Ошол кезде мен жөнөкөй бакытты кыялданчумун: жылуу үй, жакын адамдар. Бүгүн карасам, сен ошол бакытты өзүң түзүпсүң. 30 жыл бою сен жүрөгүңдү бөлүп келдиң. Бүгүн сен камкор эне, сүйүктүү чоң эне. Мен сени карап жылмайдым, анткени сенин көзүңдө тынчтык бар. Салам, бул мен, сенин жаш кезиң. Ошол кезде менин жүрөгүм мээримге толо эле, жөнөкөй нерселерге кубанчу элем. Бүгүн карасам, сен ошол мээримди сактап калыпсың. 30 жыл бою сен жылуулук таратып келдиң. Бүгүн сен камкор эне, мээримдүү чоң эне. Сен өзгөрбөпсүң, сен жөн гана дагы да жарык болуп кетипсиң. Салам, бул мен, сенин жаш чагың. Ошол кезде мен келечек кандай болот деп кыялданчумун. Бүгүн карасам, сен ошол кыялдардын ичинде жашап жатыпсың. 30 жыл сен ар бир күнүңдү маанилүү кылып жашапсың. Бүгүн сен камкор эне, мээримдүү чоң эне. Кээде артка карап жылмайып кой, анткени сен баскан жол абдан кооз. Салам, бул сенин жаш чагың. Ошол кезде мен күчтүү болом деп ойлочумун, бирок канчалык сабыр керек экенин билген эмесмин. Сен акырын, бирок бекем жүрдүң, жашооңду өзүң куруп чыктың. 30 жылдык жол — бул сенин тынч эрдигиң. Бүгүн сен үлгүлүү ата, камкор чоң атасың. Мен сени карап сыймыктанамын. Салам, мени тааныдыңбы? Бул сен, жаш кезиң. Ошол кезде сен көп кыялданчусуң, бирок кээде өзүңө да ишенбей калчусуң. Бүгүн карасам, сен акырындап баарын ишке ашырыпсың. 30 жылдык эмгек, ар бир күнүң аракет болгон. Бүгүн сен үлгүлүү ата, камкор чоң атасың. Билесиңби, мен сендей болом деп кыялданчумун, сен болсо андан да терең, андан да жылуу адам болупсуң. Салам, бул сенин жаш чагың. Ошол кезде мен келечекти элестетчүмүн, бирок мынчалык жол басарыбызды билген эмесмин. Сен чарчадың, бирок токтогон жоксуң. Сен акырын менен, бирок ишеним менен алдыга жүрдүң. 30 жыл — бул сенин өмүрүңдүн тынч, бирок чоң жеңиши. Бүгүн сен мээримдүү ата, сүйүктүү чоң атасың. Эгер кайра баштасак да, мен сени тандаган жолду кайра тандайт элем. Салам, мени тааныдыңбы? Бул сен, жаш кезиң. Ошол кезде сен жетишемби деп ойлочусуң. Бүгүн жооп бар: сен жетиштиң. 30 жыл бою эмгек кылдың, өз ордуңду таптың. Бүгүн сен үй бүлөңө таяныч, үлгүлүү ата, чоң атасың. Мен сага карап тынч жылмайдым, анткени сен баарын жүрөгүң менен жасапсың. Салам, бул мен, сенин жаш чагың. Ошол кезде мен келечек кандай болот деп кыялданчумун. Бүгүн карасам, сен ошол кыялдардын ичинде жашап жатыпсың. 30 жыл сен ар бир күнүңдү маанилүү кылып жашапсың. Бүгүн сен камкор эне, мээримдүү чоң эне. Кээде артка карап жылмайып кой, анткени сен баскан жол абдан кооз.